Азыр Базар Коргондон Советский деп коебу бул жактарды. Бул жак жанагы Арстановка кеткен жол. Бул жактан мындай кетебиз. Бул жерде Байдил ака деген коросу бар. Ошол корого кирип, азыр койлорун бир сыйра тартып, маектешип кетебиз, күтүп туруңуздар. Салам алейкум, ака, жакшысызбы? Мен келип калдым да кайра. Жакшысызбы? Могуну тагып алың. Мен сиз короңузга дагы бир сыйра айланып келдим. Болду. Бир сыйра кеңешип, дагы бир көрүп кетейинчи өткөндө. Майыл, майыл. Жакшы көрүп албагын койлоруңузду. Шашып эле биринчи сиздикине баштаганбыз да. Ооба. Анан көрө албай, бир эки суроолорго биякта баягы катталуучулар тактап бер, кайсы линия, эмне линия, канчадан бери баштаптыр, анан кантип башташ керек экен деген суроолор болду. Ошого көрсөтөсүзбү? Майыл, ооба. Мына, достор, койлор. Бул жерде булар да арашанбы же жөнөкөй койлор булар? Наркылар. Наркылар, Наркылар, ооба. Козулар булар. Наркылар, ооба. Биринчи ушулардан баштадыңыз беле негизи өзү? Жок, Жөнөкөй булар кой. Башка, булар жок. Жок, вообще кой багуу кандай болгон сизде? Кой багуу биринчи кара койдон баштадым мурун. Анан студенттер бар, аларды окутуп, андан кийин ушу Арашандан баштадыңыз, Бишкектен алып келип. Канча жыл болду арашан баштаганыңызга? 4 жыл болду. 4 жыл. Биринчи Бишкектен алып келип, жарымы өтпөй бантип экен. Өтпөгөндөр сатып, анан кийинкисин Канчадан былтыр. баштадыңыз? Канча штукту? Былтыр биринчи баштан бир 22 баш алып келгем. 22 баш. Ооба, андан бантип өтпөгөн. Канчасы өтпөдү ошондо? Ошондон жарымы өтпөдү. 20 алып келсеңиз, ошондо 10у өттү, калганы өтпөдү, э? Ооба. Кандай, баягы кулактары кичинекей, Ооба, ошолор өтпөй, параметрлери, э? ошолор өтпөй, анан кийин анан Блондиндин неберелерин алып келебиз. Ошо Бишкек Айбектен келген, мына Базаркондогу Икрам досуман алгам. Ошо Бишкектен алып келген ал 24 баш. Ошондон 10 башын мен алгам 1 240 000га. Икромкадан алгансыз? Ооба, Икрамдан алгам, досуман. Ошондон алып баштаган мурункуларым, азыркыларым болуп ушинтип баштаганбыз. 4 жыл болду да. 4 жылдан бери болуп атасыз. Ооба. Бул балдарды сатып атасызбы? Ооба, балдарын сатып атабыз. Канчадан кетип атат эми? Балдарын эми жөндү эле бир сатканда. Эми Азыр селекция кылып атасыз. Селекция. Онун кочкор кайсы линиянын кочкору? Кочкор Айсбергдин небереси. Айсберг небереси, э? Булар Бишкекте алып келдиңиз беле? Бишкекте. Азим деген үкөм бар, ошо алып берген. Садыраванын кочкорунун баласы дейт. Бул Айсберг экинин. Бул канча айлык же неси кандай, жашы? 10 айлыгында алып келип, азыр 12 ай болуп калды. Эми тиш Эми тиш жарып жарып атат, э? Эми тиш жарып атат. Ошо Азим үкөм ошо кеңеш берип, ошону алганбыз. Эми буюрса дагы. Азим деген бала түшүнөт арашандарды ошондой. Ооба. Түшүнүп, ошондон Түшүнөт, ооба, Азим Ошону деген алганбыз. үкөм ошо Бишкекте турат. Ошо маалымат берип, ошонун кеңеш ошону алган. Койлор кайсы линиядан бул жерде көбүнчө? Койлор. Койлор биринчи алган жөн эле линия Корабль линиясынан. Корабль. Анан Блондиндин неберели, Блондиндин кыздары. Азыр келет го. Мына коюңуз канча бою? Жаман бийик го. Ооба. Анан бирөө бар, ошол эми кошуп келген, Мелбургдун кызы бар. Ошону Эртең менен чыгып, ушуларды карап, Ооба, ушулар менен карап. эс алып дегендей. Ооба, кудай Кечкин дагы бир сыйра карап коесуз чыкканда. Ооба, кудай кааласа, дагы буюрса алып келем, кудай кааласа. Көбөйтүрөсүз. Кудай кааласа. Базар Коргон ушу арашанда баягындай кылат окшойсуз, э? Арашан чыгат окшойсуз Жок, көбүн. Жок, ошолордун катарындабыз. Базаркон жамаатынын катарында. Досторуңуз кызыгып атабы? Кантип баштадың, бул эмне деген койлор деп. Ооба, кызыгып сурап алатышат. Эмне деп атат көбүнчө? Бул эми Кымбат койлор же болбосо кандай багат, эмне дегендерге эмне деп айтасыз? Жок, кымбат койлор акса болобу, азыр кымбат, эмнеси менен кымбат деп. Бул эми селекция кылып, ушинтип Кыргызстанда, Средний Азия боюнча номер один болуп атат, ушундан баккыла деп ошолорго айтып атабыз. Жаңы эми сиз өзүңүз мындай жол бастыңыз да, бир жолду басып өттүңүз определенный. Анан мындай эмнелерине башына көңүл буруш керек экен эле, азыркы күндө кандай жакшы иштер болуп атат сизде? Жок, мен деле биринчи алганда кызылбы деп ошентип алганбыз. Анан бонитовкадан өткөндөн, өткүзгөндөн анан түшүндүм да мен, а боюна, кулагына, параметрлерине карап алыш керек экен. Ошонусуна түшүнүп, ошого карап, анан Бишкекте ошо Азимке барып, королор кыдыргандан кийин селекция кылганда, а линия канына карап алыш керек экен. Демек, сиз Ошого карап түшүнүп. кызыл десе эле ала бергенсиз башында. Биринчи. Кызыл койлор ал арашанда э? Биринчи. Анан понитовка кылып, неме кылганда, анан түшүнүк болуп, анан ошондон эми, кудай буюрса, 80 болуп атат дагы, кудай кааласа, Алла Өзүңүз насип кесибиңиз кылса. боюнча кимсиз? Мен кесибим боюнча өзүм зоотехник. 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 Мен Кеңеш айыл өкмөтүндө жайыт комитетинин төрагасы болуп иштедим. Анан ушу азыркыда ушу өз жайлоого барып көрүп, өзүм мал кой менен, ушу менен тирлик кылып. Жайлоого буларды алып чыгасызбы? Ооба, өзүм жайлоого чыгам да. Койлоруңузду алып чыгасыз, башка койлорду кошосузбу, элдин койлорун дегендей? Ооба, алар деле кошулат. Кыласыз. Мисалы, эми могу кайсы айда тууса жакшы болот булар же кайсы кочкорду качан коесуз дегендей, канча төлөй аласыз? Жок, бир эле төлө, жазгы төл эле. Жазгы төл эле. Ошондо сиз сентябрда коесуз да? Сентябрдын Октябрь. этегинде коебуз да, сентябрдын этегинде, октябрда коюлат. Бул жерде азыр мындай дающий деген коюңуз барбы, мына сынактан өткөн, мына баланы жакшы берет деген коюңуз? Кармайынбы? Ошону кармап бир. Эчтилип коеюнбу? Ооба, майли. Мына, достор, азыр жана дающий каан деп көп айтабыз го, анан эмне бул деп сурайсыңар го, ошону азыр кармап көрсөтүп берет. Ушу коеюн дагы. Ушу баланы жакшы берет. Азыр мен киргенде бир бою узун турат эле, ошо кандай берет баланы? Жакшы, муну жакшы берет. Мунун баласын карабайм азыр. Ушунун баласын кармайсыз э? Мунун баласын карабайм, ооба. Бул канча эмнеде, канча тиш? Бул эми алты тиш болуп калды окшойт. Алты тиш болуп калды э? Төрт тиштен өттү да. Баланы жакшы берет деп атасыз. Ооба, жакшы берет. Кандай берет баланы? Жок, өзүн айтып бериңиз, азыр кийин баласын кармайбыз. Баланы жакшы берет да, сүттүү. Сүттүү. Жакшы берет. Мисалы, биз азыр мынаны өңү, түсү мисалы яркий экен да. Ооба, баланы жакшы берет. Азыр ошол немесин, биринчи баласын кармаймынбы? Кармасаңыз биринчи баласын. Мына баласы. Эки тиш. Эки тиш. Эки тиш токту. Ошого биринчи корабль линиясын койгонбуз. Ошонун кызы, корабль линиянын ошонун кызы да. Ошонун кызы жакшы анткени. Разрез. Азыр цвет немелер жакшы. Горбонос. Муну азыр бойлору канча чыгып калат? Боюнга өлчөбөдүк. Мисалы, азыр классты түшүнүп калдыңыз да сиз. Ошондо канчанчы класс болуп калат бул азыр? Бонитировкадан өтсө же өттү беле? Ооба, бонитировкадан өткөн. Канчанчы класс болуп калат? Бонитировканын козу мезгилинде өткөн, эми класста эм берилет да. Эми берилет э? Ооба, ошо корабль ошонун. Өңү, түсү жакшы. Булар Кыздары. боз э азыр? Ооба, ошо Айызбек небереси, ошону койдук, кудай буюрса, ушундан. Мына, достор, кийинки. Бул токту э, бул дагы? Ооба, бул токту, эки тиш. Кайсы линия бул? Бул Мелбулдун кызы. Мелбулдун кызы ошо. Бунда ошо Икромкадан алгансыз э? Ооба, ошо блондиндер менен келген, ошолордун арасында келген, ушу Мелбулдун кызы. Бул түстөрү жалаң мындай бир деле типаж болуп атат да, жана бурый да жок болуп атат сизде, анан кызыл да жок болуп атат. Моундай эле кантип терип алдыңыз эле мындай түстү? Жок, биринчи ал ошо сатка койгонун эле алгам да, сатка койгонун эле алгам. Бишкекке барып, королорду кыдырып келип. Баарын ошо бирдей түс кылам деп, ошондой ниетте чогулттуңуз да э? Ооба, ошентип алгам. Баары, достор, карасаңар, бир эле түстө экен. Баары эле почти бир окшош эле түстө. Жана кээ бир королорго кирсеңер, карасы бар, анан кийин буруйсу бар дегендей, анан слишком яркийси бар. Бул жерде мына бирдей типаждагы, бирдеги түстөгү койлор болуп атат да. Бул кайсы линия болуп атат? Бул Бланди линиясынан. Блондин. Бланди линиясынан. Өзү короңузда канча линия бар? Үчөө бар да. Блондин. Блондин. Мелбур. Мелбург. Дагы? Корабль линиясынан. Корабль линия. Ооба, үчөө бар. Бири биринен өзгөчөлүктөрү кандай экен? Блондиндики кандай болот, корабль? Беркин. Эми булар эки тиштер да жанагы, эми төл алса, анан көрөбүз, а, кудай буюрса. Төл алсаңыз. Бул азыр блондиндики эң жакшы болуп атат. Немеси барып 80ге такалат деп, ошонуку бүт жашоону ушу. Сатыкка барбы? Бирөө жагы, мисалы, көрүп туруп, сизге байланышка чыгып, сатып аласызбы дегендер болсо. Жок, ошентип атат, азыр сатка жок да. Сатыкка жок, э? Качан болуп калат? Төл башталганда келип, козуларды бронь кылып кетсе болобу, мисалы, Кудай көңүлгө буюрса. жаккандар да? Майли, кудай буюрса. Ургачыларды, эркек козуларды кандай сатасыз? Майли, ошо мал Келсе, э? Кызыкканда көрсө. Чалса, айтып түшүндүрөсүз. Качан башталат төл? Марттан башталат да. Марттан башталат, э? Марттан келе берсе болот, э? Апрель, марттарга келип, бирок кечигип калса, кетип калышы мүмкүн койлор, туурабы? Сатылып. Ошого сиз менен байланышта болуп туруш керек. Майли. Ошо болду, достор. Жаңы баштоочуларга кандай, эмне деп насаат айтат элеңиз? Жаңы баштоочуларга? Же ойлонуп, сиз көрүп аткандарга же азыр баштап жүргөндөргөчү? Бүт баарына деле эми өзүмдүн түшүнүгүм боюнча айтам, кылгыла, жакшы. Бул арашан бир эле Кыргызстанда, Средний Азия боюнча бүт алып кетип атат, башка мамлекетте жок. Средний Азия боюнча бул арашан породасы номер один болуп атат. Ушуну алгыла, баштагыла деп ушинтип атам кызыккандарга. Болду, рахмат.